Балдарыбызга жеңил болсун деп, көп нерселерди алардын ордуна өзүбүз кылып коебуз. Бирок балдардын келечекте бактылуу, кыйын жана ийгиликтүү инсан болуусун кааласаңыз, үч нерсени балдарыңыздын ордуна кылбашыбыз керек. Биринчиси – баланын ордуна жооп берүү. Бул «Баланын аты ким?» деген суроону көп беришет. Сүйүнгөн бойдон өзүбүз жооп беребиз. Бул кылганыбыз балабыздын эркин сүйлөөсүнө тоскоолдук кылат. Балабыздан бирөө бир нерсе сураса, балабызга сөз берели. Экинчиси – каалоо. Балабыздын каалоолору үчөө болсо, анын экөөсүн аткарышыбыз керек. Бул каалоолоруну аткаруу менен чечкиндүүлүккө тарбияланат. Биз балдарыбыз үчүн бүт нерсени чечпей, баланын өзүнө боштук калтырайлы. Үчүнчүсү – өзүн өзү тейлөө. Бала 2-3 жаштан эле өзү кийинип, чечинип калат. Өзүнүн оюнчуктарын жыйнап, жада калса баарын өзүм кылам деп калат. А биз сиздер менен эмне кылабыз? Убакыт жок дейбиз. Балдарыбыз өзүн өзү тейлөө менен ийгиликтүү инсандардан болуп чоңоет.